Pandemiya алып келген кризиске байланыштуу Ош шаарынын бюджетине олуттуу өзгөртүүлөр киргизилиши керек болчу. Мындан улам мөөнөтү бүткөн шаардык кеңештин чечим чыгаруусу канчалык мыйзамдуу деген суроо жаралат. Кыргызстанда 3 айдан кийин тагыраагы 4-октябрда парламенттик шайлоо болмокчу. Азырынча жогорку кеңешке гана, ал эми коронавируска байланыштуу токтотулган жергиликтүү кеңештерге шайлоо качан өтөөрү белгисиз бойдон калды. Мына жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо барата мүмкүн шайлоо участкаларына дагы резервдерди түзүшүбүз керек. Аларды жергиликтүү кеңештин депутаттарынын макулдугу менен гана түзүлөт да. Ошо ошондо көп байланышкан иштер бир эле бюджетке эмес, мындай деги эле кетип аткан шайлоого да байланыштуу, деги эле ошо жергиликтүү жерлердеги маселелерди чечүүгө дагы депутаттардын иш аракеттери керек. Шайлоого аттанчуулар өз талапкерликтерин көрсөтө башташты. Расмий түрдө 4 партия билдирди. Ал эми шайлоо участкаларында бардык санитардык талаптарды сактоо тапшырмасы коюлду. Ошто буга чейин аралыкты жана карантиндин талаптарын сактап өткөрүү боюнча эксперимент да жүргүзүлгөн. Же жаңы шайлоо участкасын ачыш керек. Анын сырткары жаңы курамга дагы участка шайлоо комиссиянын курамына дагы мүчөлөрдү резервке тартуу иштери дагы уже башталды. Ошого буга чейин дарылып кетип аткан эми толук кандуу эле иш башталды. Боршайком эпидемияга карабай шайлоону өткөрүү зарылчылыгын эл аралык стандарт жана конституцияда так жазылгандыгы менен түшүндүргөн. Бул шайлоодо стадионго элди массалык чогултууга, концерт коюп иш чара өткөрүүгө тыюу салынган. Жарандык активист Айбек Таалайбек уулу эми шайлоодогу үгүт иштери куруу убада чай берүү сыяктуу терс көрүнүштөрдөн арылып, кырдаалдагы чыныгы элге күйгөндөрдүн эмгеги бааланат деген пикирде. Кафе, ресторандарга чоң той маарекелерди жасап, жана ошондой эле стадиондорго эл чогултуп агитация жүргүзөт да. Бирок бүгүнкү күндө ал жерде андайлар өтпөй калат. И партиянын ичинде ошол баягы өзүнүн платформасын айта албагандар тизменин арасынан кирип барып калып атат. Бирок бүгүнкү күндө социалдык тармактан же болбосо телевидениеден кандайдыр бир элге жолукпай агитация кылыш керек да. Буну менен мындай бир көрөк нерсени биз эл көрүп да калат. Ошондой эле кыйчалыш учурдагы шайлоо элдин акчага азгырылбай туура тандоосуна багыт берерин кошумчалайт. Учурдагы талапкерлердин аракети кимдин ким экенин көрсөтөт дейт. Ал эми шайлоону артка сүрүү коомчулук кескин сындап керек эмес деп жаткан азыркы депутаттардын мөөнөтүн узартат. Андыктан маселени бурмалап шайлоодон саясат жасаган популисттерге азгырылбоо керек деп эсептейт. Мынабул жол менен кетсек мынабул чечилмек. Мынабул жагына бассак мынабул болмок. Дегендей кылсак жакшы болмок да. Бизде жөн эле келип бул мындай деп сынайткандар көбөйдү. Мисалга Түштүк Кореяда өттү, өткөндөн кийин өтө чоң ошол убакта айтышты Түштүк Кореяда шайлоо өткөндөн кийин өтө чоң өлүм болот эми мындай ооруну жайып алды деди эле жок. Наоборот кыскартууга эч кандай неме болгон жок, ызычуу болгон жок. Ошолордун ошондой жакшы жагын алыш керек. Анан жок биз өткөзөрөбүз деди, тигил айтты, бул айтты, бул эксперт айтты, бул айтты. Же болбосо булар айтты өткөзөбүз деп барып өткөзүп, анан аркасынан өтө чоң жоготууга баргандан коркуш керек. Ошонун алдын алыш керек. Ошого өкмөт иштейт да, өкмөт жооп берет да, жергиликтүү бийлик жооп берет. Пандемия учурунда шайлоо өткөргөн өлкөлөр, алгач Түштүк Кореяда белгиленген шайлоо өз мөөнөтүндө өттү. Андан соң Польшада президенттик шайлоо болду. Жакында эле Россия баш мыйзамга өзгөртүү киргизип референдум өткөрдү. Шайлоо бир жумага созулуп, ага шайлоочулардын 65% катышкан. Алдыдагы шайлоого карата БШК 21 миллион сомго тендер жарыялады. Анда баннер, кеңсе буюмдарын алуу жана аларды аймактарга жеткирүү каралган. Кыргызстанда 3 миллион 407 миңден ашуун шайлоочу бар. Бул сан мурдагы шайлоого караганда 624 миң адамга көбөйдү. Дагы 10 күндөн кийин шайлоочулар тизме GovKG сайтынан өз тизмесин тактаса болот. Ал эми партиялар 20 августка чейин катталат. Роза Ахматжан кызы Бахтияр Асылбек уулу 7-канал Ош.